Ассалому алейкум, амансыздарбы, урматтуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары жана ошондой эле көрүүчүлөрү! Бүгүн күнгө карай жекшемби, 8-октябрь. Жалпыңыздар менен биргеликте Жигулилердин баасын тактайлы. Бүгүнкү карата чыгарылышта канча болуп атат, кандай болуп калды? Баштайлы. Сиздер да күтүп калдыңыздар окшойт. Мына эле баштай берели, алдыңкы 371 деген номер менен эле. 2011 экен жылы, 280 000 дейт баасы. 1.6 газ, бензин бар экен, экөө. Инжектор. Ички салонун көргөзүп коеюн. Боло турган баасы канча болот? 270 000 дейт боло турган баасына, ыңгайлуу баасы экен. 07. Көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Ассалому алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Ассалому алейкум. Жакшысыңарбы? Кайсы машина силерден? Мынабулбу? Канча бул? 2011, свежий. Баасы? 290. 290бу? Охо, 2011 дейт, 1.6, 290 экен. Бир көрүп коелучу. Инжектор же карбюраторбу? Инжектор. Инжектор. Ички салондорун бир сыйра көргөзүп коелу. Мыкты деңгээлде, сонун. Гидравликасы жок же коюп ийгенсиңерби? Өткөндө ушуга окшош бир Жигулини көрдүк, гидравлика коюп коюптур эле. Боло турган баасы канча болот? Ошо договоренный да. Сүйлөшөсүңөр? Сүйлөшөбүз. Мейли, ийгилик. Кимден экен бул? Сатылабы? Сатылбайт экен. Карай берели дагы. Бул Жигулилердин катарында жүргөнүңдө, арасында карап жүргөнүңдө, бир Россияда, Орусияда жүргөндөй эле болосуң. Кызыктай. Мына 06нын баасы канча болду экен, көрбөйлүбү? 83-жылкы экен. Охо, кыйла эле карып калыптыр бирок. Кыйла эле жылы келип калыптыр. Бирок сырты сонун экен, жасалган эмес окшойт. Баасы канча, жигиттер? Баасы 160. Ассалому алейкум. 160 000 дейт. Баллондор титан. Көрдүңүздөр. Чалыңыздар, байланышыңыздар, жаккандар болсо. Көрөлү дагы. Мына автомат коробка дейби? Автомат коробкабы? Автомат. Автомат деп турса. Транзит номер экен, э? Канча? 25. Рязань областынан алгам, чирик вообще жок. 2008 экен жылы. Рязань областынан алган экен. 20 канчасында? 25-инде кирген. 25-сентябрда алып келиптир. 90 000 пробег, оригинал өзүм. 90 000 пробег экен. Баасы канча болот дедиңер? 200 000 дейт. Кеми бар экен. Түшүп берет экен. Келишиңиздер дагы, баалашып ала бериңиздер, жакшы. Ай жанар. Сигналды басканга чыгарган деп эле баса берет да мага жигиттер. Жигулидегилер. Мына акебиздин машинасы канча экен? 700, а? 160 000 дейт. 2001-жылкы экен. Көрдүңүздөрбү? 22 жыл жашап коюптур. Жигулиге нормальный өмүр бериптир. Сурай бересиз. Сатабыз, кетебиз. Бир ай болду, Москвадан алып келдик. Жакшы, байланышыңыздар. Мына 06ны. Кайсы сизден? Бул дагы, бул дагы. Сурай бересиз. Сурай элем. Канча болсо эми боло береби, сурай берелиби? 100 000 деп деле сурап кое берелиби? Сурагандын айыбы жок дейт да. Ооба да. 07 экен, урматтуу көрөрмандар, Кыргызстандын номери. 2010, 1.6. 180 000 деп коюптур баасын. Инжектор, а? Инжектор, инжектор. Ички салондорун бир сыйра Түшүрөбүз баасына. көргөзүп коелу. Баасын түшүп берем дейт. Карап көрүңүздөр, жакса байланышасыздар. Дагы бир транзит номер. Админи бар экен. 2005-жылкы, 1.6 дейт. 150 000 сом экен. 07нин баасы. Дагы көрөлү. Баалар кандай болуп атыптыр? Сатылабы, жигиттер? Кимден экен? Азыр буну мен алар тартып. Баа болуп атабы? Жок. Мына экөөнү тартыңызчы, мына эки ал. Булчу? Булардын баасын жазып. Кимден булар? Жигиттер, баасы канча мунун? Мына 250, а? 2010-жылы, көрдүңүздөр, 250 000 экен. Мына 210 000 экен. 2008, телефон номерлери турат. Байланышасыздар болгону. Чалып ала бересиздер жакшы. Бул жактан дагы бир Жигулини көрөлү. 07. 2010, 250 000 дейт баасы. Телефон номерлери жазылып турат. Көрдүңүздөр да. Баасы ушундай болуп атыптыр. 07лердин. Кыргызстан номериндеги. Жакшы байланышасыздар буга дагы. Бул унааны дагы көрөлү. 2007, 1.6. Ага, баасы канча болду? 250, инжектор. Инжектор 250 000 дейт. Көрүңүздөр муну дагы. Бул 06ны жаман асып турган. Мына жагын алдын көтөрүп коюптур. Караңыздар, жукмуш кылып таштаптыр. Карап көрөлү муну дагы. 92-жылы 1.5, телефон номерлери жазылып турат бул жакта. Ага, баасы канча? 350. 350 000би? Жаман жылтыратсыз го муну. 92 экен жыл, а? 350 000 дейт. Охо, Жигулини караңыздарчы. Чалып байланышып көрөсүздөр буга дагы. Кыргызстан номери. Урматтуу көрөрмандар, бул 07ни да карайлы, Кыргызстан номери. 2010, 1.7 экен, кыймылдаткычтын көлөмү. Телефон номерлери жазылып турат. Ички салонун бир сыйра карап коелу. Мына. Көрдүңүздөрбү? Баасы канча мунун, жигиттер? 200 000 кеми бар дейт. Инжектор, а? 200 кеми бар дейт. Көрүңүздөр, жакшы байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, бул жактан баа болуп аткан бир Жигулини тарта кетели. Серый цветте. Жылы 2010 экен, 1.6. Телефон номерлери бул жакта турат.